Көпкө чейин ушул 3 жылда баягы чогулткан кагаздарымды ойлонуп, көптөн бери райондун аким жетекчиликке, областтын жетекчиликтерине кайрылып отуруп, айла кеткенден бүгүн ушул алдыңарга чыгып, ушул райондо болуп аткан көйгөйдү айтайын деп чечтим. Бул жеке эле район эмес, менин оюмча, Чүй областында көптөгөн проблемалар бар. Бул социальный объекттер. 3 жыл бою ушу кагаз чогултуп келаттым. Анан мен кээде таң калчу элем да, архивге барсаң, акыркы күндөрү эмне запрос бербесе, «Биз сизге жооп бере албайбыз» деген жооп келет да. Окубай эле баягы күнү бир жөнөттүм эле 2000ден ашык документ. Бул документтер эмне? Айыл өкмөттүн чечимдери, рай администрациянын чечими. Бул жер үлүштөр боюнча запрос бердим эле, 10 күндөн кийин жооп келип атат. 10 күндөн кийин жооп келип атат: «Бере албайбыз, бул купуя сыр, айыл өкмөттүн документи». Анан ушул жерден сүйлөп отуруп, кыйкырып отуруп алдырттым под грифом секретности. Эми жакында бирөө айтат: «А эмнеге ушунчалык мындай сыр кылып атасыңар? Госрегистрге айтсам деле бере албайсыз дейсиңер, архивде бере албайм деп атат эмне?» десем, жакында бирөө айтты: «Акылбек Үсенбековичтин командасы». Кой, эгерде кабинет министрдин төрагасы ушундай команда берсе, депутатка кагаз бербе деген, бул менин конституциялык укуктарымды бузганы деп эсептейм. Эми мен сизге кайрылат элем, президенттин өкүлү, президентке кайрылат элем да. Эгерде райондун жетекчилери чечилбесе, чече албаса, областной, областтын губернатору чече албаса, өкмөт чечпей койду, эми айлам жок, президентке эле кайрылайын деп атам. Эмне үчүн дегенде, бүгүнкү күндө райондо мен эле бүгүн предварительно караганда 400дөн ашык объекттер катталбай катылып турат. Бул эмне объекттер? Бул социальный объекттер. Бүгүн бере баштады. Эң биринчиден болуп добровольно берген бул Акылбек Үсенбекович Жапаров садикти өткөрүп берди. Өкмөттүн токтому чыгып атат, садикти 100 күндүн ичинде садиктерди өткөрүп бергиле деп. Токтомду кол койгон адам өзү садик катып отурду килейген. Ошол эле заматта Кант шаары бүгүн кайрылып атат өкмөткө, садик салганга акча берилсин деп. Мына мен бүгүн өзүмдүн эсебимен төрт беш объектти оценка кылдырттым. Общей сложности бир эле Кант шаарына 1,5 миллиард сомго жакын оокат катылып турган экен. Мектептер катылып турат. Мына олчойгон суммалар. Мына мен бир эле фактты азыр ушул аппарат президентке берип жиберейин деп атам. Мынау техпаспорт, мунун директору, мэр ушул правоустанавливающий документ деп жүргөн экен да. Эмне үчүн муну мындай жасап койгон? Правоустанавливающий болгондо өкмөттүн токтомун жазып коет, акт прием передачи жок. Эми көпкө чейин ойлондум, эмне үчүн мындай кылып атат деп. Көрсө, ал мектептин жанында көптөгөн оокаттар бар, эски садик бар. Например, мен спутниктен карадым. Спутниктен карасам, ал эски садик 16-жылга чейин турган экен. Анан кийин аны бузуп эле салып салган экен. Бүгүн жилой комплекс. Бирок таң каласың да, муну каттай албай, приватизация кыла албаса, жөн эле бузуп салышат экен. Новопокровкада приватизация кыла албаган дом культура бар, прям жолдун боюна. Аны бир каякта кагаздарды алып туруп бузуп салган. Эми ошол жерде бывший бир губернаторубуз бар, өзүн алып койгон экен. Анын бери жагында дагы бир дом культура экен, аны да бузуп салган. Көптөгөн оокаттарды садиктин жанында, мына Милифан айыл өкмөтүндө мектепти атай каттабай койгон. Эмне үчүн? Анын котельнясын өзүнө каттап алган. Ошондо кимдердин баштары чыкты? Эки бывший президенттин оокаттары чыкты, дагы эле катталбай турат. Бери жагы беш алты министрлер, эки үч губернатор, бир төрага дейсиз. Мына жакында эле кеткен төрага, тиги кабинет министровдун. Бул только бир кичинекей эле оокаты. Жакында мен силерден да суранам, ар бир среда сайын мен эки папка алып келейин деп атам. Общий жалпысынан 10 миллиард сомдук оокат. Кызыл, жашыл мынау папкада, урматтуу президенттин өкүлү, бул 350дөй объект бар. Ошону бирден экиден алып келип берейин деп атам силерге. Бул эч кандай иш козгобой, эч кандай прокуратурасы жок, следствиясы жок, элдер өткөрүп берем деген оокаттар. Жарымысы бул негедир убагында катталбай калган. Анын арасында мектеп, бала бакча. Мен айтып аткан объекттер бул жеке иш, мындай фабрика, заводдор эмес. Бул мектеп, бывший мектептер, эски мектептер, бала бакчалар, дом культура, клуб, Улуу Ата Мекен согушунун памятнигине чейин алып койгондор бар экен, библиотека, тиги баня, ошондой эле оокаттар. Райондо айтайын десем, мына мен госрегистрдин жетекчилигине эле кайрылайын. Госрегистрдин өзүнүн правоустанавливающий документ жок экен. Мына райондун өзүнүн отурган имаратында мэриянын өзүнүн эч кандай документ жок. Мына документтерди таап берип атам. Анан уят го. Мынакей, мына жерден эле оценка кылганым. Мына калган сөзүмдү ушул канттыктарга орусча айтсам, капа болбогула. Уважаемые кантовчане, я сегодня вынужден выйти с выступлением, потому что только в Канте скрыто и по каким-то обстоятельствам не оформлены более 1,5 миллиардов, на более миллиарда, 1,5 миллиарда сомов имущества. Это школы, детские сады. Если вы знаете, даже тот объект затейный, который в микрорайоне стоит, он тоже сегодня был не оформлен, вот сейчас передается в мэрию. Школа даже Зубкова, рядом со школой Зубковой на его территории есть детский сад, который сегодня наш председатель кабинета министров передал, бывший Акылбек Усенбекович. Она оценивается 144 миллиона 521 тысяча 600 сомов. Средняя школа Зубкова оценена на 327 миллионов 459 тысяч 701 сом. Садик в Люксембурге. Там мечеть была, несколько человек жили, но они, спасибо, они освободили. Сегодня 15 лет она пустует, 15 лет, огромный садик. Его оценили на 36 миллионов 564 тысячи 91 сом. И почти 15 садиков, которые не были оформлены, каким-то образом часть перешло. Спасибо огромное бывшему министру МЧС, бывшему мэру Оша. Он передал садик добровольно. Значит, большинство, я скажу, в селе Сынташ, в селе только айыл өкмөтү, Сынташском айыл өкмөтү, почти 53 было. Сегодня уже достигает до 100. И самое главное, еще раз говорю, не надо ни прокуратуру, никого. Эми мен барып алып туруп айтып атам, эки сүрөттү алып атам. Бирөөсү президенттики, көргөндө эле айтып атышат, кишини сыйлайбыз, өздөрүбүз өткөрүп беребиз деп. Экинчи Ташиевдикин. Коркутуп атам. Ошентип 350 объект. Мына жакында мектеп өткөрүп берди, клубду өткөрүп берди, добровольно. Эч кандай эчтекеси жок. Бирок кашай бүгүн мына шаардын мэриясы кабыл албай жатат эмнегедир. Акимдер коркуп атат аны өткөргөнгө. Аны оформлениеге акчалар жетпей жатат. Ошол маселелерди чечип бергенин суранам. Эмне үчүн дегенде, оформить эткенге, оценкага акча керек экен. Оценкасы жок, баланска кое албайт. Каттаганга госрегистрге аерден да бир акча керек экен, каражатчы. Дотационный айыл өкмөттөр ошону каттай албай жатат. Анан кийин дагы суранарым, ар бир среда күнү мага ушул 10 мүнөттөн берип турсаңар, мен сизге почти 10 миллиарддын оокатын алып келип ушул жерден берем. Анын баары добровольный. Сөзүмдү Сөзүңүздү бүтүрүп алыңыз. Анан кийин мына азыр сизге баарын өткөрүп берейин. Бул техпаспортты карап алгыла. Бул госрегистр жана акимдерди алдап койгондо ушинтип берип коет экен. Баягы катта катта десе, момундай техпаспорт берип коет экен. Бул правоустанавливающий документ десе, бир акимдериңер мындай 5 класс билиминдей эле, а ушул кагаз турбайбы деп жүрө берген экен да. Мамлекеттин оокатын комиссия акт ввода, эме, акт прием передача кылат, анын үстүнө госимущество заверять этип берет, ошондо ошону регистрация кылат. Бул техпаспорт, бул жөн эле кагаз. Анан кийин келип алып туруп, бир мурунку аким, биздин тууганыбыз айтыптыр, жакшы сөзбү, жаман сөзбү, эй, Таштанбеков жөн эле гаңгырап атат депчи. Эми эмне кылабыз эми, ушунчалык оокаттар. Ошол үчүн мен бир эле райондукун айтып атам. Чүй областында, мен ойлоп атам, бир 50-60 миллиард сомдук социальный объекттер катылып турат. Миллиард деген акча. Ошол үчүн өкмөт эптеп кашыктап чогулткан акчаларын, тиги школ салабыз, тиги салабыз дейт, баары катылып турат. Ошонун баарын ачыкка бериш керек, чыгарыш керек, катташ керек мамлекетке же болбосо муниципальный собственность катталыш керек. Эмне үчүн дегенде, мен ойлоп атам, 21-кылымда катталбай калган оокат туура эмес. 1,5 миллиард если бир эле Кант шаарынын чөнтөгүнөн түшүп байкалбай калса, анда таң калам. Кышы менен ошо кардын астынан казып чыгардым жанагы катылып турган мектеп, бала бакча, башка оокаттарды. Ошол үчүн силерден дагы суранам, президентке айтып коюңуз. Эгерде райондо эми азыр жаңы аким келди, мен келгени бул төртүнчү аким. Бирок силерге рахмат, жыл сайын мага бирден акимди алмаштырып атасыңар да. Жылда 4 жыл болду, төрт аким, үч госрегистр, үч прокурор. В общем, мындай да, барганда эле, кайра келсем эле алмашып калып атат. Эми акыркысын баягы кыздар жок, кыздарды койбойсуңар десе, мына Кыргызстан боюнча жалгыз кызды коюп келип койдуңар, рахмат. Бирок биз кыздар эркектерге таарынасыңар. Бул кыз келип эле эркек замдарын сразу уволить этти мынакей, а замдары жалаң кыздар болчу. Ошондуктан дагы бир жолу рахмат укканыңызга. Рахмат, 2 жуманыкын бир эле сүйлөп койдуңуз. Урматтуу депутаттар, анда күн тартибиндеги маселени кароого өтөбүз. Күн тартибиндеги кийинки маселе апрель айына жогорку Дагы мындай нерселер бар экен да, баягы 60-70-жылдары токтомдор чыккан экен, правоустанавливающий документ. Мына Новопокровкада андай да кагаздарды берип турайын деп атам. Мына убагында 4 гектар деп парк менен футбольный поле кылып алган экен. Анан бүгүнкү Эригулдар Минсельхоздун, эми азыр мен баягы айтсам, жумуштан айдап жүрүптүр, ошол консультанттар бар экен, советниктери, то есть ошолордон мына ушундай кызыл китептерди берейин деп атам. Ушундай футбольный поле, клуб, парктарды аткаминерлер баягы документтерди жок кылып архивтерден, анан өздөрүнө каттап алыптыр. Мына бул жерден 4 гектар Новопокровканын так ортосунда бул стадион, анан парк. Рахмат. Рахмат.